Урматтуу Надырбек Тойкулуевич, сизге өзүмдүн атымдан, Замандаш партиясы жана жалпы жамааттын атынан ошо Россия Федерациясында эмгектенген биздин мекендештерге жакындан жардам берип, коомдук иштерге активдүү аралашып жүргөнүңүз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Андан тышкары, мына бүгүн сиздин атыңызга Жогорку Кеңештин төрагасы Жумабек Дастан Арысбековичтин атынан ыраазычылык кат алынды. Муну өзүм Бишкекте болгонуна байланыштуу берип жиберебиз, Кудай кааласа, колуңузга аласыз. Ыраазычылык кат: Россия Федерациясында эмгектенген мекендештерибизге ар тараптуу колдоо көрсөтүп, алардын кызыкчылыктарын коргоо багытында жүргүзүп жаткан үзүрлүү эмгегиңиз үчүн Сооронбаев Надырбек Тойкулуевичке терең ыраазычылык билдирем. Сизге бекем ден соолук, байгерчилик, бакты таалай жана иштериңизге ийгиликтерди каалаймын. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы Дастан Жумабеков. Ар дайым сыйлыктарыңыз көп болсун, жүп болсун, өмүрүңүз узун болсун. Ар дайым колуңуздан келишинче коомдук иштерге активдүү аралашып, мындан ары дагы өзгөчө Орусияда жүргөн биздин эмгек мигранттарыбызга, мекендештерибизге жардамыңызды аябай жүрө бериңиз. Сизди сыйлап, урматтап, Замандаш партиясы.